Балат сүрөсү. Бул сөздүн кыргызча мааниси шаар дегенди билдирет. Меккеде түшүрүлгөн, 20 аяттан турат. Мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын аты менен. Ушул шаар менен ант. Сага, эй Мухаммад, бул шаарда тыюу жок. Атага, Адам атага жана урпактарына ант. Биз инсанды түйшүккө жараттык. Инсан эч ким аны жеңе албайт деп ойлойбу? Ал: «Мен эсепсиз көп байлыктарды короттум», – дейт. Мухаммед алейхисаламга каршы душмандык кылуу үчүн көп байлыктарды короттум деген мааниде. Аны пенде эч ким көргөн жок деп ойлойбу? Биз ага, пендеге, эки көз жаратып бербедик беле? Анан да тили менен эки эриндеричи? Аны эки жолго багыт алдырдык, жаман жана жакшы жолго багыт алдырдык деген маани. Ал пенде ашуудан өтпөй койду. Сен ашуу эмне экенин билесиңби? Ал ашуу деген кулду азаттыкка чыгаруу же ачкачылык күндөрдө жарды жакырларга тамак берүү, өз туугандарынан болгон жетимдерге же бир чаңга булганган кедейге, кедейликтин айынан чаңга булганган кедейге деген маани. Андан соң ал ыйман келтирген, сабырдуулукка үндөгөн жана ырайымдуулукка чакыргандардын арасында болот. Мына ушулар, жогоруда сыпатталган момундар, оң тараптын ээлери. Ал эми биздин аяттарыбызга ишенбегендер, алар сол тарап ээлери. Алардын үстүндө каптаган тозок оту.